Бишкектеги Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармонияда Кыргыз Республикасынын баатыры, мамлекеттик жана саясий ишмер Абсамат Масалиевдин 90 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чара болуп өттү. Ага президент Садыр Жапаров, министрлер кабинетинин мүчөлөрү, жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев баштаган депутаттар, көрүнүктүү коомдук жана саясий ишмерлер катышты. Президент Садыр Жапаров аталган иш-чарада сүйлөп жатып, Абсамат Масалиевдин ысымы ар бир кыргызстандыктын жүрөгүндө тазалык менен аруулуктун, абийир менен ар намыстын, элге адилет кызмат кылуунун символу катары сакталып калат деп белгиледи. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров быйыл Абсамат Масалиевдин 90 жылдыгын майрамдоо жөнүндөгү жарлыкка кол койгон. Мындан улам өлкөнүн аймактарында улуу инсандын 90 жылдыгына карата иш-чаралар байма-бай өткөрүлүп жатат. Мамлекеттик жана коомдук ишмер Абсамат Масалиев 1933 жылы 10 апрелде Баткен облусунун Кадамжай районундагы Алыш кыштагында туулган. Ал СССР Жогорку Советинин 3, Кыргыз СССР Жогорку Советинин 5 жолку чакырылыштарынын депутаты. Манас 2, 2 жолу эмгек кызыл туу ордендери менен сыйланган. 2004 жылдын 31 июлунда 71 жашында дүйнөдөн кайткан. Маркумдун сөөгү Бишкектеги Аларча көрүстөнүнө коюлган. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, кадырлуу калайык калкым, бүгүнкү салтанаттын кымбаттуу катышуучулары. Тарыхы болбой, эл болбойт, тамыр болбой, жер болбойт деген накыл кеп бар улуу элибизде. Кудайга миң мертебе шүгүр, 3000 жылдан ашуун тарыхыбыз да бар, тамырыбыз да бар. Мына бүгүнкү күндө эгемендигибиз дагы, эгемендигибиз дагы бар. Биз ошол кылымдарды карыткан тарыхыбызды мамлекеттүүлүгүбүздүн тарых бүктөмдөрүнө кирип, сиңип жок болуп кетүүсүнө жол бербеген ата-бабаларыбызды эскерип, ар жылы 7-8 ноябрь күндөрү расмий түрдө белгилеп, аларга башыбызды ийип таазим кылып келебиз. Себеби ошол тарых таржымал менен байтуп мамлекеттин келечеги калыптанат, андан ары өсүп өнөт. Ошол ата-бабалардын баскан изи, калтырган мурасы келечегибизге шамчырак болуп берет. Кыргыз Республикасынын баатыры, мамлекеттик жана коомдук ишмер, улуу устат, таасын саясатчы, биз терең урматтаган агабыз Абсамат Масалиевдин көзү өтсө дагы, анын өрнөктүү өмүрү бүгүн да уланып, бүгүн да даңкталып, даңазаланып отурат.